Президент Садыр Жапаров Бишкектеги Имам Сараксия атындагы Борбордук мечитке барды. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров 15 март күнү Бишкек шаарындагы Имам Сараксия мечитинде шам намазын окуду. Ошондой эле мечитке келгендер үчүн ооз ачар өткөрдү. Мамлекет башчы сөз сүйлөп, бардык мусулмандарды ыйык Орозо айы менен куттуктады. Өз сөзүндө өлкө башчы дин боюнча маалыматтарды атайын илими бар аалымдардан алууга чакырды. Ошондой эле өлкөдө жаш балдар арасында кызамык оорусу күч алганына тынчсыздануусун билдирип, статистика боюнча ооруган балдардын басымдуу бөлүгү эмдөөдөн өтпөгөндөр экенине көңүлүн бурду. Буга байланыштуу президент Садыр Жапаров балдардын саламаттыгы үчүн ооруларды алдын алууда эмдөөдөн өтүү маанилүү экенин белгиледи. Сөзүнүн соңунда орозо кармагандардын дуа тилектерин кабыл болушун, өлкөгө өнүгүү, калкка бакубаттуулук каалады. Министрге кече жакында мына Азрет муфти менен жолугуп кабылдадык. Анан бир топ мусулманчылыкта болуп жаткан проблемалар боюнча баарындаштык, бир пикирге келиштик. Анан мен масалмандан каражаттардан кеткен жаңылыктардан туура эмес түшүнүктөр болуп, дааватка каршы экен президент дегендердин сөздөрдү чыгарып алыпсыңар, андай эмес. Мен айтканым болгону, дааватка чыккыла, кылгыла дедик, дааватка эч зыян көрбөйбүз. Мен каршы эмесмин, дааватка маанбасын, бирок мындай кээ кечпирди өз үйүндө эле баягы салттуу кийинче эле чепкен калпак кийип эле такашин костюм анан кийин мындай бир сакал мурунду тегиздеп алып анан кийин баягы 11-нчи класс билими бардар эмес ичине университеттен өтүп чыккан ислам университетин медресени өткөндөр айтсаңар деп айттым да уруксат алып баягы муфтият менен казыят менен ошо маамдашып алып чыккыла деген гана сөздү айтканым мынакей муфтий дагы калп айтпайт мен ошон үчүн ошондон алыс болгула калыс мен каршы эмесмин.